Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Азыр биз калтырылган сабактар боюнча отработканы кантип тапшырабыз, ошонун жол жобосу менен, тартиби менен таанышып чыгалы. Отработкаларды тапшыруу үчүн биз өзүбүздүн порталдан, жеке кабинеттен журналга киребиз. Журналга кирдик. Андан кийин менюга кирип, менюдан пропуски деген пункттарды тандайбыз. Мына жерде көрүп атасыздар, пропуски, отработки, оплата, транзакция деген 4 команда турат. Булардын ар бирин азыр таанышып чыгабыз кезеги менен. Пропуски деген менюга кирип, окуу жылды тандайбыз. Окуу жылдын жарым жылдыгын тандайбыз, күзгү, жазгы. Азыр күзгү. Анан ошол семестрибизди, тиешелүү семестрди тандайбыз. Бизге ошол өзүбүз калтырган, студент калтырган сабактардын тизмеси чыгат. Мына көрүп атасыздар. Ошол сабактардын ичинен кайсыл предметти сиздер отработка жасайм десеңиздер, ошол предметти тандайбыз. Бардыгы 7 энби бар экен. Демек, бир сабак тандадык. Бул карасаңыздар, датасы турат, кайсыл датада пропуск болгон. Отработки платная, оплачено, төлөнө элек. Андан кийин кааласак дагы башка сабак тандасак болот. Мына экөөнү, 2 предмет тандадык. Мунун датасы башка экен. 29-у, бул 17-си. Демек, 2 предметти биз отработка кылыш үчүн тандадык. Эми сформировать деген команданы басып, шифрибизди аныктап алабыз. Экранга чыкты, канча сом төлөш керек? Мына 100 сом. Күндөрү бардык маалымат турат, кайсы күндө болгон бул эмби. Сабактардын аты, мугалимдин аты турат. Сохранить кнопкасын бассак, бизге квитанция түзүлдү ушул төлөм үчүн. Ачып көрсөк болот. Бул ушул загрузки деген папкага түшөт бул квитанция телефонуңарда. Мына көрүп, могул шифрди көрүп аласыздар. Ушул шифр боюнча төлөшүбүз керек. Бул загрузки деген папканын ичине сакталат бул квитанция. Так, датасы да турат, мына кайсы күндө түзүлүп атат квитанция. Муну жаап турайын. Ушул эле квитанцияны кайсы төлөмдү, кайсы жерден да көрсөк болот шифрди. Журналга киребиз, менюга киребиз, отработки деген оплата деген менюга, кечиресиздер, оплата деген менюга киребиз. Окуу жылды тандайбыз. Мына биз бая азыр түзгөн 2 предмет турат мына. Органикалык химия жана мамостануу деген 2 предмет. Так, байкасап карасаңыздар, мына бул жерде дагы бир предмет болуп калыптыр. Бул предмет буга чейин төлөнүптүр. Буга чейин ушундай жол менен тандалып, төлөнүп коюлган предмет экен. Мынакей оплачено деп турат. Мына бул экөө азыр биз төлөшүбүз керек. Шифр турат мына бул жерде. Шифрде ушул шифр боюнча төлөйсүздөр. Ал квитанция катары дагы файлга сакталып турат. Анан эскертип койчу нерсе, эгерде сиздер 200 сом төлөп койсоңуздар, 100 сомуңуздар ушул 2 отработка аткарууга кетет. Ал эми могул жерде остатыкта 100 сом калат. Ашыкча төлөп койсоңуздар деле боло берет. Ал кийинки сабактарда ошол кайсы отработканы тандасаңыздар, ошол отработка үчүн колдонулуп, кемитилип кете берет. Мына ушундай мүмкүндүгү бар. 100 сомдон деле биз ашыкча төлөп коебуз. Кийин ошол биздин остатыкты мынантип көрүп турасыңар, ар дайым кирип, ушул жерден оплата деген жерден остатыкта канча акчаңар бар. Кайсы отработканы жасайм десеңер, ошол отработканы тандап койсоңор, ошол отработкага ошол жердеги силердин акчаңар сумма төлөнүп коюлат ошол жака. Демек, пропускадан биз отработка кылчу предметтерди тандайт экенбиз. Оплатадан ошол шифрди көрөбүз, кайсыга төлөндү, кайсыга төлөнбөдү, аларды көрөбүз. Мына азыр биз могул жерден көргөн төлөмдү карап коелу. Мына бул анатомия человека деген предмет боюнча төлөнгөн экен. Мына төлөнүп турат. Ошол төлөнгөндү көрүү үчүн транзакция деген менюга келебиз. Мына бул жерде
50 сом төлөнгөндүгү, эмнеге төлөнгөндүгү могул жерде көрүнүп турат. 4-чү ноябрда төлөнүптүр. Демек, ушул 4 команда аркылуу биз биринчиден тандайт экенбиз отработканы, экинчиден отработка болгон сабактарыбызды көрөбүз, оплатанын төлөнгөн төлөнбөгөндүгүн көрөбүз жана төлөнгөн суммаларды көрөбүз. Отработкеге командасына кирип көрөлү. Демек, бул отработка болгон предметтер ушул жерден көрөт экенбиз. Демек, бир предмет отработка болуптур. 3 октябрда болгон эмб экен, 4-үндө отработка болуптур. Отработка болгондорго мына 1 деген белги коюлат. Сабакка келбей калсак эмб деп коюлат. Силер төлөгөндөн кийин айтып коюш керек. Студент төлөмдү аткаргандан кийин эмбнын ордуна Д деген белги чыгат. Студентке дагы, мугалимге дагы. Демек, Д деген белги чыкканы допуск деген сөз. Студент ошол күнкү эмбни отработка кыла алат дегенди билдирет. Отработка бүткөндөн кийин ал Д деген белги 1ге алмаштырылат. 1 деген бул отработка болду деген сөз. Эмб жоюлду, отработка бүттү деген сөз. Мына ушундай тартипте студенттер отработканы жасай алышат электрондук журнал аркылуу. Мугалимдер үчүн бул кандай тартипте болот? Аларга дагы видео инструкцияда көрсөтүлгөн. Студенттер мына ушундай жол менен отработканы жасай аласыңар.